Алиядан уккан жаман сөз чаламандын чак түшүндө түшкөн чагылгандай эле болду. Курбусун бир ойлосо, жоодар ушундай жигит беле деп бириси таң калып, башкы дарыгердин кабинетине демигип кирди. Константин Степанович, мага 1 саатка уруксат бериңизчи, абдан суранам. Улгайган дарыгер алдындагы жазып жаткан калем сабын үстөлгө коюп, ага тигилди. Жүзүндөгү терең бурыштар жана ак баскан чачтары көптү көргөн даанышмандыгын билдирип тургандай эле. Эмне болду, кызым? Эмне анча шашылдың? Деди башчысы токтоо гана. Энтигип өңүң кубарып кетиптир. Отурчу кичине, эс алып ал. Жок, олтура албайм. Калыча колун шилтеп, кабинеттин ичинде ары бери токтуна албай басып жүрдү. Мен курбума тезинен жолугушум керек. Шашылыш болуп жатат. Башкы дарыгер бир күрсүнүп алып, калемин сыя салгычка салды. Ал кызды бир нерсеге катуу кужаалат болуп жатканын жакшы түшүнүп турса да, тартипти сактоону туура тапты. Анчалык шашылба, Калыча, деди ал аталык мээрим менен. Кандай гана окуя болбосун, сен азыр нөөмөттөсүң. Оорулуулар көп. Коридордо кезек күткөндөрдү өзүң көрүп жатасың. Тартип деген тартип, кызым. Мен сени жибере албайм. Ишиңди бүтүрүп, анан эртең менен нөөмөтүң бүткөндө бара бер. Калыча үмүт үзүлүп, башын шылкыйта кабинеттен чыкты. Палаталарды кыдырып жүрүп, оюнун баары Галиянын айткандарында болуп жатты. Бир топто барып гана, кой, мен бул Галиянын сөзүнө илишенип калбай, эртең менен дароо Зияш агайга барайын. Ал баарын билет. Жоодар экөө кан дос экенин, бала чагында Караколдогу орус тизем мектебинде бирге окушуп, кыйынчылыкты да, жакшылыкты да бирге тартышканын Жайнагүл алардын достугунун бекемдигине суктануу менен айтып бербеди беле? Жайнагүл Зияштын ага арнап ыр жазганын эстегенде, курбулар бир сыйра күлүп да алышкан. Эки досту катуу уруштурмак экенсиң, деген анда Калыча. Ырас эле Зияш агайдан өз убагында баш тартыпсың. Анын ыр менен жазган каты менде дагы эле сакталуу, бирок жүрөгүм бир гана жоодарда, деген кубанганынан жадырай сүйлөгөн курбусу. Агайым гана чындыкты айтат. Зибо тууралуу ал билбесе ким билет? Же досум деп жашырып коебу? Деген күмөн ой Калычанын башына келди. Бирок ички туюму жоодар антпейт. Ал накта мырза. Ал эми Зияш агай эч качан калп айтпайт деп ишенип жатты. Калыча таңдын атышын чыдамсыздык менен күттү. Таң эртең нөөмөттөн бошоору менен Кызыл Кыргызстан гезитинин редакциясына жөнөдү. Редакциянын имаратынын коридорлору басмаканадан жаңы эле чыккан гезит чыттанат. Калыча жалпы бөлүмдөгүлөр олтурган терезелеринен жарык төгүлгөн кеңири кабинетке кирип барды. Отургандардын баары ага тигиле карап калганда бир аз тартынып кетти. Топ жигиттердин арасынан кышында аны жакшы көргөн агайыны ээрчип бийге чогуу барган Эрназар Асылгазиевди тааныды. Учурашып, аны сурады. Калычаны мынчалык эрте келип, Зияшты издеп жатканына таң калып калган Эрназар: "Калыча, эмне болуп кетти? Тынч элеби?" деп ордунан тура калды. Асылгазиев кара муруттарын сыпаа серпип жүргөн сымбаттуу жигит эле. Драматург жана акын катары Фрунзеге катуу тааныла баштаган кези болчу. Калычанын таң атпай Зияшты издеп келгенине таңыркаган редакциядагылар кыздын жанына чогула калышты. "Оба, Зияш агай керек эле. Абдан маанилүү иш болуп жатат." "Зияш 3 күн мурда Жалал Абадка кеткен", деди Эрназар столундагы кагаздарын колуна ала коюп, кызды көрүп шашкалактап, бир аз тартынгандай. Түштүктөгү пахта терими жана жаңы уюштурулган колхоздордун иши боюнча макала жазганын жөнөтүштү. Качан келери белгисиз. Балким 1 апта, балким андан да көп жүрүп калышы мүмкүн. Калычанын жүрөгү болк дей түштү. Эми Жайнагүлгө эмне деп айтат? Агайы келгенче анын тою башталып кетет го. Жooдар жездеси курбусун бал тилге салып алдап, андай кылган эмесмин деп актанып, суудан кургак чыгып кетпейби? Редакциядан көңүлү сууп чыккан Калычанын эсине заматта медициналык техникумда аларга сабак берген Азим Манаркулов агайы түштү. Ал дагы кезинде Ташкентте, Сагуда Зияш жана жоодарлар менен чогуу окуган деп укпады беле. Азим агай Калычаны абдан сыйлачу. Аны өзүмдүн туулган жерим, ноокатымдын алмасындай болгон кара көз карындашым деп тамашалап койчу. Ал тургай 1-2 жолу аялы ооруканага кеткенде кичинекей кызын карап берүү үчүн үйүнө да чакырган. Азим агай баарын билиши мүмкүн, деген ой менен Калыча араба жалдап, эми Карл Маркс көчөсүндөгү агайы Батирде жашаган орус кемпирдин үйүнө карай жөнөп калды. Күн көтөрүлүп ысый баштады. Жол жээгиндеги дубалдарга илинген ак сыр менен чоң-чоң жазылган "Сабатсыздык жоюлсун, 5 жылдыкты 4 жылда" деген кызыл ураандар желбирейт.
Жолду бойлоп таш тизилген арыктарда багып жаткан тунук сууга көзү түшкөн кыз катуу суусагандыктан муздак сууну кочуштап ичип бетин чайкап алгысы келди. Бирок убакыт тар эле. «Ата, тезирээк айдаңызчы», — деди ал арабекешти дагы бир ирет шаштырып. Анткени бүгүн Жайнагүл экөө жаңы үйгө көчүшмөк. Курбусу жумуштан бул үчүн сурандым. Кечки нөмөткө бармай болдум. Эрте кел, деп катуу эскерткен. Калдастап Зияшты издеп жүрүп, бул тууралуу такыр унутуп калган тура. Бири-бирине окшош терезелери жыгачтан оюлуп жасалган кооз жээктери менен өзгөчөлөнүп турган орус тилиндеги салынган үйлөрдүн арасында көк дарбазалуу үйгө келгенде арабадан секирип түштү. Бирок үйдүн каалгасын ачкан орус кемпирдин жообу Калычаны ого бетер туңгуюкка кептеди. «Азимби, ал отпускага кеткен кызым. Аялын алып Кой Сары курортуна көлгө кетти. Бир жумадан кийин келет», — деди ал эшикти тарс жаап. Калыча чаңдуу жолдо шалдырап бир топко жөө басты. Араба жок. Жанагы арабакечти кетирип жибергенин карасаң, ал Азим агай менен сүйлөшүп бир топко кармалып каламбы деп ойлогон эле. Эл каатчылыктан жапа чегип атса, булар курортто эс алганын карасаң, деп ачуусу келип сүйлөнүп да бара жатты. Жатаканага эптеп араба таап жетип келсе, абал андан да оор экен. Жайнагүл кийим кечесин, жүктөрүн туш келди бүктөп, баштыктарга иретсиз тыгып, булкунуп жулкунуп ачууланып жаттыр. Жүзүндө бир өжөрлүк бар. «Сен кайда жүрөсүң, досум?» — деди Жайнагүл Калычаны көрө салып. «Бүгүн көчөбүз деп сүйлөшпөдүк беле экөөбүз? Күн чак туш болду. Бизди тигил кожойкебиз Василиса апа бүгүн кечке чейин гана күтөм деген. Кечиксек, башка бирөөлөргө батирди берип ийбесин. Комендант келип бизди бүгүн төң калбай көчүп кеткиле», деди. «Жайнаш, токточу». Калыча бир нерсе демекчи болду, бирок курбусунун кабагы түйүлүп, сиркеси суу көтөрбөй тырчыңдап жатканын көрүп, сөз баштагандан айбыкты. Буга чейин Калыча курбусуна «Жакында турмушка чыгасың го, батирге кирип алып эмне кыласың?» деп каршы болуп жаткан. Галиянын сөзүнөн кийин бул тууралуу катуу ойлонуп калды. Экөө унчукпай жүктөрүн таңышты да араба жалдап жаңы батирге көчүп жөнөштү. Жайнагүл босогодон чыгып жатып жатаканага акыркы жолу карады. Бул жерде анын хирург болом, билимимди улантам деген эң таттуу кыялдары калды. Жooдар менен кездешип, сейилге чыгып келгенден кийинки эң сонун көз ирмемдери калды. Ижарага алган алардын жаңы үйү Аламүдүн суусунун жээгинде, экөөнүн тең жумушунан кыйла алыс экен. Жатаканадан тез чыккыла деп шаштырышкандыктан мурдагы күнү кечке Жайнагүл шаарды кыдырып жүрүп ушул үйдү араң тапкан эле. Василиса апа аларды айланайын дарыгер кыздарым деп кучак жайып тосуп алды. Көптү көргөн ак көңүл байбиче көрүнөт. Калыча ичи бышып, эмне кыларын билбей, уйку соо арасында жүктөрдү жаңы бөлмөгө ташып жатты. Бир маалда Жайнагүл шашып, «Бүгүн менин нөөмөтүм кечки саат 6-га коюлган. Эртерээк барышым керек», деп тынчсыздана баштады. «Ой койчу досум, саат эми араң 4 болбодубу?» «Жок, бул жер өтө алыс экен курбум. Мен жеткенче кечигип калат окшойм». «Болуптур», деди кыз. «Өзүң бил. Мен үйлөрдү иреттеп коюп анан чыгам». Өзү да жумушунан кечикпейин деп шаша-буша жыйнап кирди. Бүгүн ысыкта көп жерге барып, анан кийин курбус экөө көчүп, ансыз келгенсип түнү менен уктабаган жаны шалдырап алык уруп чыкты. Ошентип делдирип жатып жанаракта көчкөндө Жайнагүл арабада бооруна бекем кысып алып келген чакан баштыкты колунан түшүрүп алды. Ичинен бир нерсе кылдырт этип сынгандай добуш чыкты. Жумушуна чыгып бара жаткан Жайнагүл муну көрүп чуркап келди. Баштыкты ачты да эки колу менен бетин басып өксө ыйлап жиберди. «Эмне болду курбум?» деди чочуп кеткен Калыча. «Тынччылыкпы?» Жайнагүл баштыктан кулагы үзүлүп калган көк ала гүлдүү чайнекти алып чыкты. «Жooдар экөөбүз үйлөнгөндөн кийин чай ичебиз деп акыркы акчама сатып албадым беле? Чайнегибиз сынып калбадыбы?» деди ал Калычага ачуулана, ичи туз куйгандай ачышып. «Абайласаң болбойт беле?» «Кечирип койчу курбум», деди Калыча күнөөлүү үн менен. «Мен сага мындай чайнектин дагы эле сатып берем». «Жок, кереги жок. Мага ушул чайнек кымбат болчу. Жooдар экөөбүз баш кошкондон кийин чогултуруп чай ичели деп атайын тилек кылып арнап алгам». «Кое турчу», деди Калыча анын ийинен кармап. «Жөн эле жooдар деп өпкөңдү кага бересиңби? Мен ал тууралуу Галиядан аябай жаман кеп уктум. Ал кыз кечинде нянясы ооруп биздин ооруканага келиптир. Анан баарын ачык айтып салды». «Эмне дейт?»
Анын айтканына ишенсек, сенин сүйүктүүң накта киши сыягынан кеткен неме экен. Анан Калыча курбусунун колунан кармап, жер төшөккө олтургузду да Галиянын айткандарын төкпөй чачпай айтып берди. Жайнагүлдүн көзү караңгылап, эч нерсе дебестен жерде сынып жаткан кулагы сынган чайнекти тиктеген бойдон каккан казыктай селейди. Көзүнүн жашы заматта кургап калгандай өңү кубарды. Жаңы эле босогосун аттаган батирдин дубалдары аны кысып жаткандай аба жетпей демикти. Кантип ушундай болсун, менин жоодарым деп кастарлап, периштедей көргөн адамым ушунчалык бастыкка бардыбы? Зибо, ал бечаранын эмне күнөөсү бар болду эле? Анын тагдырын талкалап, өлүмгө түртүп, эми менин таза сүйүүмдү булгагысы келдиби? Мен ишенген, мен сүйгөн, мен өмүрүмдү арнагым келген жоодар чын эле ушундайбы? Жайнагүл көз алдына жигитти токтоо жүзүн, ага тигилген мээримдүү көздөрүн элестетүүгө аракет кылды. Бир топтон кийин гана кыз жай гана ордунан турду. Ал ачууланган жок, кыйкырган жок. Болду, деди ал шыбырап. Анын үнү ушунчалык башкача чыккандыктан Калыча селт этип кетти. Эмне болду, Жайнаш? Калыча курбусунун өңүн көрүп коркуп. Баары бүттү, Калыча. Той да болбойт, жашоо да болбойт. Мен мындай булганган адам менен бирге боло албайм. Мен сүйгөн жоодар өлүптүр. Көрсө ал эч качан да болгон эмес экен. Ал жерде жаткан сынган чайнекти алып, баштыкка кайра салды. Бетинде кыздын өзүнө гана таандык өжөрлүгү көрүнүп турду. Мен кетем, Калыча. Ташкентке кетем. Ата энеме барып учурашып келем да кетем. Калыча эмне дерин билбей калды. Жайнаш, токчотчу. А балким жоодар келер, өзү айтып берер. Эмнени айтат? Зибону кантип өлтүргөнүмбү? Же мени да ошол тагдыр күтүп жатканынбы? Мен жумушка кечигем. Кеттим, Калыча. Кыз артына кылчайбай короодон чыгып кетти. 37 бөлүм. Үзүлгөн үмүттүн каты. Василиса кемпир короосундагы гүлдөрүнө суу куюп, таңкы таза абадан кере дем алып өйдө боло берди. Дал ушул маалда кашанын ары жагынан бирөөнүн үнү чыкты. Чоң эне, амансызбы? Кемпир башын көтөрсө, келишимдүү жигит аны тиктеп туруптур. Анын көздөрүндө тынчсыздануу бар эле. Сиздин үйгө жакында Жайнагүл деген кыз көчүп келиптир, ошону издеп жүрөт элем. А, балам, сен жоодар эмессиңби? Деди кемпир анын атын эстеп. Кыз мага сен тууралуу айткан. Оба, мен жоодармын. Ал кайда? Деди жигит үмүттүү карап. Кое тур, балам, бир аз күтө тур, деген кемпир эки бутун майпаңдата басып үйүнө кирип кетти. Бир аздан кийин колуна оозу кадимки кызыл шамдын мому соргуч менен бекем чапталган боз калың кагаз конвертти көтөрүп чыкты. Кыз сен келсең берип кой деп ушул катты таштады. Өзү болсо таң атпай вокзалга кетти. Араба менен айылына барам деди го. Азыр артынан барсаң балким жетишип каларсың. Жигиттин жүрөгү бир жамандыкты сезип туйлап кетти. 3 күндөн кийин тоюз болот деп шашып пушуп оштон келбеди беле. Жайнагүл аны таштап айылына эмнеге баратат? Шаша буша катты ачып окуй баштады. Окуган сайын өңү боз болуп, төбө чачы тик турду. Ташкенттеги махабатыңыз жана Зибого кылган мамилеңиз мага белгилүү болду. Кызды уят кылып таштап кетипсиз. Менден муну жашырып жүргөнүңүздү эч качан кечирбейм. 20 августта белгиленген тоюбуз болбойт. Мен Ташкентке окууга кетем. Кош жоодар. Мени экинчи издебеңиз. Баары бүттү, деп жазылыптыр катта. Каттын бетине жаш тамгансып, айрым жерлеринде сыясы жайылып кеткен экен. Демек, муну ал ыйлап жатып жазган. Жигиттин жүрөгү тилинди. Катты ыйлап жазып, андан качкандай эмне аламат болуп кетти? Зебо тууралуу ага ким айтышы мүмкүн эле? Конверттин ичинде өз өткөндө белекке берген күмүш билериги дагы бар экен. Аптыгып көчөгө чуркап чыкты да, араба жалдап темир жолдун аягындагы чолок көчөдө жайгашкан вокзал деп аталган жайга бет алды. Каргыш тигир, тезирээк айдачы, деди ал улгайган араба кешти шаштырып. Эй жигит, сен эмне адыраңдап атасың? Атаңдай болгон киши болсом, деди орус киши нааразы болуп. Сен нанды нана деп шыныңды булгап жүргөндө, мен Кызыл армияда актарды кубалап жүргөм. Улуу кишиге орой сүйлөгөндөн уялбайсыңбы?
Ачуусу кайнап турган Жоодар бурк этти. Кимге ачууланып жатканын өзү деле билген жок. Гпудыштем, кылмышкер кубалап бара жатканмы? Аксакал, тезирээк айдаңызчы. Арапакеч ишенип ишенбей күбөлүгүн көргөндөн кийин алактап шашып калды. Бай эле ошондой дебейт белең уулум. Андай болсо мына. Атын катуу шапалактап, чаңыз кыган жолдо арабасын тарактата жөнөдү. Боз топурак буруксуп, жигиттин кирпик кашынан өйдө чаң каптап, топуракка оонап чыккандай бозорулда калды. Вокзалда кишинин көптүгүнөн баш айдашат. Ызы-чуу, арабалардын дөңгөлөктөрүнүн таш жолго тийген дабышы, локомотивдин ачуу ышкырыгы кулак тундурат. Күйгөн көмүрдүн, кара майдын жыты мурунду жарат. Жоодар чаң болгон бетин жеңи менен арчып, элди аралай чуркады. Ак көйнөк кийип, башына кызыл жоолук байлаган комсомол кыздардын, ийнине оор кап көтөргөн дыйкандардын, аскер кийимчен кишилердин арасынан Жайнагүлдүн караанын көрүп каламбы деп жан талаша издеди. Дал ошол маалда вокзалдын четиндеги, андан бир топ алыс жерден почта ташыган ачык кузовдуу жүк ташуучу машинанын моторунун үнү дүрүлдөп, от алып, ордунан жүткүнө жүрүп кетти. Машинанын кузову толо жүргүнчү. Алардын арасында олтурган сүйүктүүсүн ошондо араң көрдү. Кыз кызгылт жоолугун салынып, ойлуу баратыптыр. Жайнагүл! Жигиттин үнү вокзалдагы элди ызы-чуусуна, паровоздордун ышкырыгынан аралашып, абага жутулуп кеткендей болду. Токто, Жайнагүл! Элди жиреп, алдындагы жүк ташыган арабаларды аралап чуркады. Жоодар ылдамдай жүргөн машинанын артынан катуу чуркап бара жаткан. Оюнда айдоочуну токтотуп, кызды кузовдон түшүрүп калып эле. Ошол учурда Жайнагүлдүн көзүнө көзү чагылыша түштү. Кыз аны көргөндө дароо селт этип, өңү бузулуп, жүзүн дароо буруп кетти. Анын бул муздак көз карашы Жоодардын жүрөгүнө октон да катуу тийди. Дароо тык токтоп, ордунда катып калды. Машина артынан чаңып, буруксутуп, үйлөрдүн арасынан тар жол менен узап жок болду. Вокзалдын ортосунда, темир жолдун рельстеринин жээгинде боз ала чаң бойдон селейип тура берди. Айланадагылар жигитке көңүл бурбай өтүп жатышты. Кимдир бирөө жакынын кубанып тосуп алса, кимдир бирөө алыс сапарга жөнөтүп жаткан жакынынын бооруна кучактап кысып узатып жатты. Зияш жооптуу катчынын тар кабинетинде отурган. Столунда кара сыяк куюлган чөйчөк, калемсап жана гезиттин жаңы макеттери чачылып жатты. Түнү бою жол жүрүп келгендиктен денеси жанчылып, сөөк сагы сыздап, салкылдап жүргөн арабада көп жүргөндүктөн ичеги карды аралашып калгандай, ноюп ооруп, жаны кейип араң эле олтурат. Ошо маалда кабинеттин эшиги тарс ачылды. Үстү башы боз ала чаң болгон кадимки жарандык кийим менен турган досу Жоодарды көрдү. Ал жаак эттери түйүлүп, каар кайнаган көздөрү менен ага кадалды. О, досум, келип калдыңбы? Тынччылыкпы? Эмне болду? Сен качан келдиң? Зияш сөзүн бүтүрө алган жок. Сыртка чыкчы, сөз бар. Досу ага тиштене сүйлөдү. Эч нерсени түшүнбөгөн Зияш аң-таң болуп, анын артынан ээрчип басты. Редакциядагылар экөөнүн кебетесин көрүп, чоочуй узата карап калышты. Жоодар оор дем алып, алдыда басып баратат. Эки тарабында мырза теректер дүкүйө өскөн аллеяга чыкканда гана үн катты. Жайнагүлгө мени таштап качкыдай эмне кеп айттың эле? Зияш бул сөздү укканда таң калганынан дем дароо болуп калды. Жайнагүл таштап кетти дейби? Жылан чакпай жылкы теппей бул экөөнү эмне болгон деп ойлоого үлгүрдү. Эч нерсе айткан эмесмин, досум, деди. Анан Жоодардын жалданып турганын көрүп, чоочулай ийнин аста куушуруп, сенин батириңде конокто чогуу болгондон бери Жайнагүлгө жолугат элекмин. Галияны менин үйүмө эмнеге ээрчитип бардың эле? Өзү ээрчип алган. Жоодар кескин бурулуп аны жакадан алды. Зияштын аппак көйнөгүнө анын чаң болгон колунун тактары түшүп калды. Аялдар менен шынарлашып, сырдаш болгонуңду качан коесуң? Зево тууралуу эмне деп айттың эле? Зебобу? Кимге? Деп башын кашып кекиштенип калды Зияш. Галияга же Жайнагүлгө? Галия экөөбүз өткөндө жөн гана ошол окуяны кайра бир сыйра эстеп сүйлөшкөнбүз. Жоодардын каны кайнап, өзүн кармана албай калды. Ал досун алка жакадан муунта сүйрөп, жакын турган теректин бооруна такады да, таштай катуу муштуму менен бет талаштырап бир койду. Зияштын башы терекке согулуп, эси бир саамга эңгирип, көзү караңгылай түштү. Ак саргыл жүзү кубарып, ошол замат мурдунан кан жая берди. Акмак, саткынсың сен. Мени эмнеге тирүүлөй көмдүң? Досуна ушинткен Жоодар артты кылчайбай жөнөп калды.
Жоодар, сен өзүң акмаксың. Бир аздан кийин ордунан шалдырай турган Зияш өнүн араң чыгарып, мурдунан тамчылап жаткан канга чөнтөгүнөн 100 арчысын алып чыгып басты. Мен сенин актыгыңды билем. Мен эмес, ошол кезде чогуу окуган кыргыз студенттердин баары билет. Сен азыр ошол окуя үчүн өзүңдү өзүң жазалап жатасың. Жайна күлгөн мен айткан жокмун, досум. Кимдир бирөө сенин эң алсыз жериңди таап, ошол жерге уу куюптур. Сен болсо ошол сөзгө эмдигиче тергип досуңду сабап жатасың. Урматтуу угарман, сиз Гүлнура Жумалиеванын Алча гүлдөгөн түндө чыгармасын уктуңуз. Окуган Айгүл Мырзабек кызы. Чыгарманын Закым коштогон күндөр деп аталган биринчи бөлүгүнүн финалдык бөлүмдөрүн угуп жатасыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Кадырман окурман, чыгарма жакса лайк басып, пикир калтырып, каналга катталыңыз. Сиздин колдооңуз каналдын өсүшүнө жана жаңы бөлүмдөрдүн тез чыгышына шарт түзөт. Биз менен болгонуңуз үчүн чоң рахмат.